Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн мен силерге ыр айткым келип турат. Ачык болсун асманыбыз, жарык болсун маанайыбыз, мерим төккөн күндөй болсун ар бир күнгү маанайыбыз. Маанайыбыз ар дайым ачык болсун балдар. Алтын эреже кабыл алып алалы. Берилген маалыматты кунт коюп угабыз. Алган маалыматтарды эсибизге сактап калабыз. Берилген тапшырмаларды өз убагында аткарабыз. Өтүлгөн теманы кайталайбыз. Эки орунду санга бөлүүнүн эрежесин карайлы. 272 санын 16га бөлөбүз. Бөлүүнү мамынча түрүндө аткарабыз. Бөлүү жогорку разряддан башталып аткарылганын эсибизге сактап калабыз. Биринчи толук эмес бөлүнүүчүнү таап алабыз. Тиинде канча орунду сан экендигин аныктайбыз. Тииндинин биринчи цифрасын аныктайбыз. Тииндинин цифрасы туура келе тургандыгын текшеребиз. Демек 11 16дан кичине, калдыгыбыз 11 болгон. Демек тиинди туура тандалган. Калдыкты бөлүүчү менен салыштырабыз. 11 16дан кичине. Бөлүнбөйт. Эми экинчи толук эмес бөлүнүүчүнү таап алабыз. 2-ни алып түшөбүз. 112 16га бөлүнөт. 7ден беребиз. Бөлүүнү толук аткарабыз. Демек, биздин тииндибиз 17 болду. Бүгүнкү темабыз балдар, туюнтмадагы амалдарды аткаруу тартиби. Сабагыбыздын максаты туюнтмадагы амалдарды аткаруу тартиби жөнүндө түшүнүк аласыңар. Мисал маселелерди так туура эсептегенге көнүгөсүңөр. Сабаттуу болууга үйрөнөсүңөр. Кандай арифметикалык амалдарды билесиңер? Туура, азаматсыңар. Математикада 4 арифметикалык амалдар бар. Алар кошуу, кемитүү, көбөйтүү жана бөлүү. Туюнтмаларды байкагыла балдар. Кандай туюнтмаларды көрүп турасыңар? Туура, биринчиси кашаасыз туюнтма, ал эми экинчиси эки кашалуу туюнтма. Туюнтмаларда амалдарды аткаруу тартибин колдонбосок, анда мааниси туура эмес болуп калат. Анда биринчи кашаасыз туюнтманы аткарып көрөлү. Эгерде кашаасыз туюнтма болсо, кошуу жана кемитүү же болбосо жалаң кошуу же жалаң кемитүү болсо, анда солдон оңду карай аткарыла берет. Биринчи кемитүү аткарабыз, экинчи кошуу аткарып көрөбүз. 250дөн 120-ны алабыз. 130, 130га 60-ты кошобуз. 190. Биринчи туюнтмабыздын мааниси 190 болду. Экинчи кашаны карайбыз. Эгерде кашалуу туюнтма болсо, анда биринчи кашанын ичи аткарылат, андан кийин экинчи кашанын ичи, андан кийин кашанын сыртындагы амал аткарылат. Анда көрөбүз. 1712ден 509ду алабыз. 1203. 27-ни 12ге көбөйтөбүз. 324. Эми 1203дөн 324-тү кемитебиз. Кашанын сыртындагы амал аткарылды. Демек биздин туюнтмабыздын мааниси 879. Эрежеге карайбыз. Жалаң кошуу же кемитүү же болбосо эки амал тең катышкан кашаларсыз туюнтмаларда амалдар солдон оңго карай берилген тартипте аткарылат. Эгерде туюнтмада кашалар болсо, анда алгач кашаларды аткарып алабыз. Эгерде туюнтмада жалаң бөлүү же болбосо эки амал тең катышкан кашаларсыз туюнтмалар болсо, амалдар солдон оңду карай ирети менен аткарылат. 25 көбөйтүү 10 бөлүнгөн 5. 25ге 10ду көбөйтөбүз биринчи. 250 болот. Анан 250-нү 5ке бөлүп алабыз. Демек 50 болот. 998-ди карайбыз. Биринчи кашанын ичин аткарабыз, андан кийин кашанын сыртындагы амал аткарылат. 481ден 215-ти алабыз. 266. Эми 865-тен 266-ны алабыз. 599. Демек туюнтмабыздын мааниси 599. Экинчи эки кашалуу бөлүү жана кемитүү көбөйтүү амалдары камтылган туюнтманы аткарабыз. Биринчи кашанын ичин аткарып алабыз. Экинчи кашанын ичин, андан кийин кашанын сыртындагы амалды аткарабыз. 900дү 10го бөлсөк 90. Эми 8ди 4кө көбөйтсөк 32. Кемитүү амалын аткарабыз.
58 болду. 999 карайбыз. 816 алынган 256 алынган 342. Демек солдон оңду карай аткара беребиз. 566 566дан 342-ни алсак 218. Андан кийинки мисалды карайбыз. 300 кошулган 185 алынган 100. Солдон оңду карай аткарабыз. 300дөн 185-ти кошобуз 300гө. 485 485ден 100-тү алабыз. 385. Андан кийинки мисалга карайбыз. Саанчы 12 уйдун ар биринен күнүнө 25 литр сүт саап алат. Сүттү 50 литрлик 3 флягага куюп, дүкөнгө, калган сүттү бала бакчага жиберди. Бала бакчага канча сүт жиберди? Шартын түзүп алабыз. Ар бир 12 уйдан 25 литр сүт, дүкөнгө 50 литрден 3 фляга кетти. Ал эми бала бакчага канча литр сүт жиберди? Чыгарабыз. 12-ни 25-ке көбөйтсөк 300 болот дагы. Бул жалпы сүт болот. Эми 50-ни 3-кө көбөйтөбүз. 150 болот. Бул дүкөнгө кеткен сүт болот. Ал эми 300дөн 150-ни алсак, бул бала бакчага жиберилген сүт чыгып калат. Демек бала бакчага 150 литр сүт жиберилген. 1001-ди карайбыз. Жактары 12 см 6 мм болгон 5 бурчтуктун периметри эмнеге барабар? Берилди 5 бурчтук. Карайбыз. Жактары 12 см 6 мм экен. Эми периметрин табабыз. 12 см 6 мм майдалап алабыз. Миллиметрге келтирип 126 мм болот. Эми биринчи жолу менен көрөлү. Периметрдин бардык жактарынын суммасы периметр. Демек 5 жагынын суммасы 630 мм болду. Аны ирилетсек 63 см болду. Экинчи жолун карайбыз. 126 мм 5ке көбөйтөбүз. Анткени 5 бурчтуктун 5 жагы бар. 630 мм болду. Аны ирилетип алсак 63 см болду балдар. Жообу периметр 63 см. Балдар, бүгүн биз бөлүү амалын жана амалдарды аткаруу тартиби жөнүндө түшүнүк алдык. Үйгө тапшырма 1002, 1003 эсептер жогорудагыдай кылып аткарабыз. Эмки сабакка чейин саламатта калгыла.